Бир чоң ырчы чорчу дейбизби, бир ат тубаштуу кишини караганда эле ага ишенебиз да. А карапайым адамдар ишенет, көрөт. Анан ушу жарнама жагы да болот пай. Ошол жагында карап көрсөк болобу? Жок, карап көрсөк болобу? Укуктук нормада буларды жоопко тартуу же чара көрүү жагдай менин оюмча жок. Бирок моралдык жоопкерчилиги чоң. Анткени мен бир топ ушундай. Ошондой бир топ аттуу башты ошол атактуу реклама кылып жүргөндөрдөн мен сурадым, эй, силердин рекламаңарга адамдар ишениш керекпи? İşeniş gerek mi? Sağa reklamağın adamlar işeniş gerek. İşenişsin de bir reklama kalasın mı? Ova dedi. İşenet. Meninkini işenişsin reklama kalı otan mıydı? Anda bugün oşu kooperatifleri sen reklama kalı otasın. Sağa işenet. Bargan adamlar aldanıp kalı otan. Emi oşular ne olot desem? Ağa men joper albayım. A joper albasan emne üçün sen adamlar da aldar. Oşuğa şerikteş mi olotasın da sen? Etenin oşol moraldık joopkerchilik üçün. Men oşul yerden biz koomdo neni üretişimiz kerek? Koomdo el jarandar мындай бир трезвый болуш керек да. Бир аң сезимдүү ошол кайсы бир маалыматка эле ишене бербеши керек. Итбай Чотбайдын баары бүгүн реклама кылып атат. Ошолордун баарына алданып барып алып жарандар. Барбагыла ошондойлорго ишенбегиле. Алар жөн эле реклама акча төлөсө реклама кыла берет алар. Анын ак көгүн, ак карасын аныктап анан өзүңөр юрист менен кеңешип талдап анан баргыла деген жагдайды биз коомго үйрөтпөсөк канчалаган адамдар ошондой аттуу башты атактуулардын айынан барып күйүп атат да, бармагын тиштеп атат да. Ушул жагдай абдан өкүнүчтүү да. Сиздер надзорный органсыздар да. Кандай чечимдерге барыш керек экендиги жөнүндө кайсы органдарга, мыйзам чыгаруу органына, аткаруу бийлигине кандай сунуштамалар кетти? Мен бир дагы кооперативди бүгүн ушул көп сурашат, көп кайрылышат. Ушул кооператив жөнүндө ойлонгондо мындай депчи. Мен дайым айтам да ушу. Бир дагы кооперативди биз сунуштабайбыз. Bugün bunlar tak dağına finansal piramida. Bunlar piramidanın metodunda gelip baratışat. Ancak bugün mıyzamla, kooperatifler yönünde mıyzamda bir de yerinde yok kooperatif canağında en ittin ölügü bu yerde gayrıda ölü otat. Kooperatifler de men uşul üniversiteden ınan otamda bir adamlar da aldap koygun cagday kaysı. Mönet menen gana çakır otat adamlar da. Özünün celesine toruna salı otat. Ne öptü? O Google bir yazısına mınça procent versen 30 günde, 45 günde, 8 ayda, 6 ayda seni üylü kılıp koyuyoruz. Asa top kuruna gider aşağı. İyiyim. Tak ne öptü koyup koyatat. Ha, kooperatif yönünde mıyzanda ne öptü koyuş degen bu yok mesle. Ne öp koyulmaydı. Ne öptü bekitü yatkan bu kooperatiflerin özünün başına olgun şor bol otat da ne öptü koyup koydu anan adamlar bu göz açık emez de. Şimdi göz açık emez. Алдында келечекте адамдар келеби, келбейби, билбейт эч ким. Бирок ошого карабай туруп алар тоокелдик менен мөөнөттүн сага 6 айда, сага 3 айда, сага 45 күндө деп коюп атат. Эң иттин өрүгү ушул жерде болот. Ошон үчүн ушуну көрүп туруп анан ушуну көрүп туруп биздин ушул укук коргоо органдары, аткаруу бийлиги ушул реакциясы жакшы эмес болуп атат. Себеби бүгүн ушул бул граждандык дело деп коет. Бул жакта прокурорлор муну карабайт. Сиздер карабайсыздар негизи чындыгында. Бирок бул эки адамдын ортосунда келишим да, муну сот чечсинде сотко жиберип коюп атышат да. Эми ушул эле учурда миңдеген адамдар алдап коюп атпайбы? Бир үч топ кооперативдин өкүлдөрү миңдеген адамдарды алдап коюп атат. Миллиондогон суммага. Анан муну карап туруп биз надзорный органбыз, анан биз мындайбыз деп статистикадан башка нерсени айта аласыздарбы мисалы?